Достор, биз бүгүн Нарын облусундабыз, Нарын шаарында. Саламатсызбы, кандайсыздар? Мен сахар берүүчү Умар Даданов. Бул газ баллонунан кантип коркпойсуз, эже? Азыр могу жердин баары тең суу болуп атат дейт, розетка тийсе. Өздөрү билгендегидей, аябай кооптуу нерсе да. Бул жерде ушундай кичинекей эле помещениянын ичинде иштеп атышыптыр. Супер кашан деп жазылып турат биякта, кашан жасашат экен. Кантип коркпой иштеп атасыңар? Кухнябы же бул жер эмне, сарайбы? Туугандар, биз дагы бир жолу кайталай кетейин, биз деген Нарын шаарындабыз. Анан ушул жердеги Он Арча деген ашкана бар, ошол жака келип сиздерге көрсөтүп берейин деп атабыз да. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Достор, биз бүгүн Нарын облусундабыз, Нарын шаарында. Саламатсызбы, саламатсызбы, кандайсыздар? Мен сахар берүүчү Умар Даданов. Иштеп атасыңар? Кандай иштеп атасыңар? Жүрсөң бияка. Эже, эмнени катып атасыз? Эт эле салып атам. Этти. Каяктан алып атасыз муну? Мына уйдун эле. Анчалык коркпоңуз да, жеке. Биякта иштейсизби? А эмне, форма бербейби эч кимге? Баары эле без форма эле жүрүшөт го. А конокторгочу? Биз сыяктуу конокторгочу? Туугандар, биз дагы бир жолу кайталай кетейин, биз деген Нарын шаарындабыз. Анан ушул жердеги Он Арча деген ашкана бар, ошол жака келип сиздерге көрсөтүп берелик деп атканбыз да, чагылдырып. Салам алейкум, кандайсыз? Жакшы. Бул жерлерди кичине айтып коелук дегенбиз да. Мону эмне койдуңуз эле? А бул жактан азыр биз көчтүк да биякачы, биякта ремонт кылыпчы. Анан бул пар болуп атпайбы, ошондо ушундай коюп алышкан да, баягы суу тамганда бияка суу акпасын депчи, ошо. Башка нерсени койбойсузбу? Башка нерсе тең эле таза тряпкабызды ушуну алдык биз, баягы колго да кеткен тряпкалардан анан. Ошо пол жууган тряпка? Кол жууган тряпка экен, ооба. Бул обогреватель экен, бул? Бул баягы тердебесин деп. Жок, ушуну, байке, муну тазалап алгыңыз да мунучу, караңызчы. А силер деген көптөн бери иштейсиздер, негизи. Мен тетиги жериңерди да айтып атам да, байке, бул жерлерди да оңдоп албайсыңарбы депчи. Могу четтерин, тетигилерди, үстүн, могу техника безопасности бияк деген өрттөнүп кетсечи. Ооба. Ошол нерсе да. Негизи пландарда бар. Форма эч кимде жок экен. Маркировка коесуңарбы? Маркировка коебуз, булар деген. Жок экен такыр маркировка. Иштетилет да. Анан баягы саат 3-4төн менен ушу заготовкабызды баштайбыз биз эртеңки күнүчү. Маркировка баары бир коюш керек да бул жергечи, обязательно. Бул жагында да. Эмне? Биякта вообще эле тартып болгон. Качан тоңдурдуңуз эле? Булар морозилкадан келет, ошол жактан тоңуп келет. Тартып. Немеси барбы, справкалары? Ооба. Барыңкы эле. Барын. А эмне мындай акыбалда кармап атасыңар немелерди, холодильниктерди? Булар деген куралып жетиптир да, ошо жерге турбасын деп салып калышкан. Жаны түшүнүп атам мен холодильникти айтып атам. Булар жаңылайбыз деген планда бар эми. Оңдолбойсуң. Азыр ошо ушундай абалда турат. Биякта дегенчи, байкелер, кухня деп коет да. Анан кухнянын ичинде могул нерсе болбош керек да такырчы. Башка, мисалы, жана өнүккөн мамлекеттердин кухняларында момундай Болбойт, аны билебиз. Вообще көрө албайсыңар да мындай нерсеничи. Биякта көрбөйсүңөр, мындай кошмар болуп кетти. Азыр могу жердин баары тең суу болуп атат дейт, розетка тийсе ток урат дер киши өтсө ушул жерде азыр. Ошону айтып атпаймынбы, жана техника безопасности депчи. Ооба. Огнетушитель, эч нерсе жок дейт. Камераларыңардан бери керек экен, байке. Саламатсызбы, кандайсыз? Стриж деген атасызбы? Жок. А мага стриж бересиз? Жагы эмне, ичиби? Раздача. Ар жакта эки зал бар да. Баш коебуз. Киргиздер. Бул жерде жаңы эле көрүп кеткенбиз. Эжелер сонун болуп калган. Жок. Жаңы эле киргенбиз. Жаңы эле ремонттан бүтүн. Жаңы эле экинтип полго койбогула, эжекелер, э. Силер деген элге тамак жасап берип атасыңар да. Полго койбогула. Балаларчы, байке, мисалы, балаларды карасаңыз. Эпинич. Көрсөтүп койчу. Накип да, бул жуулган эмес, отургучтар сөзлөрү. Тигине тигилери дагы бүт бар экен. Ошондой. Булар жана полду эле жууп туруп, анан мына өйдө көтөрүп коюшкан го дейм, э. Унутуп калган. Биякта ремонт кылынар беле? Жаңы эле ремонт жакшы жасап. Жакшы. Жакшы болуптур. Негизи мындай да, бул жактын ээлери, мен ушуну постоянно айтып келем да, хозяиндер силерге деген условия создавать этип берсечи, жумушкачы, иштегенге. Анан рабочийлерден зависеть этип калат да. Эгерде сан норманы аткарбасаңар, жаңы эле кинтип полдо туруп, мисалы, бул жер жакшынакай кылып жасап берген да. А калганы, мисалы, сиздер иштейсиздер да. Удобство создавать этип бердиби, анан сан нормальный аткарып берип коюңуздар, эжекелер. Болду, башка эч нерсе жок. Эмне дейт, я дейт? Азыр бияктарды да көрүп алалы. По очереди эле. Кандайсыздар? Бияк эмне, раздачабы, э? Раздача. Жак ручной. Нан, самсы. Кандайсыздар? Ден соолук. Уборка кыласыңарбы, я? Канча убакытта бир кылып атасыңар? Понедельник. Базар иштебейт. Ошол иштин баары ошо понедельник болот. Монтип койбогула, э? Четине коюп коюп беребиз. Телефон, ол нерселер бар. Булар да киргизбегиле да бияка. Булар эмнелер бар ичинде? Унбу? Un. Только так унбу, э? Жакшы экен. Жакшы экен. Бияк жак ремонт болуп атат. Жаңы эле башталды да. Бекен, э? Кухняны бияка көчүрүп, ар жакты. Урматтуу көрүүчү, эгерде сиздердин автоунааңыздар бузулуп жаткан болсо, Автомен тиркемесин сунуштап кетмекчимин. Ал жерден мыкты адистерди тапсаңыздар болот жана анын иштерин дагы көрө аласыздар. Жана ошондой эле үйүңүздөрдө ширетүүчүнү издеп жатсаңыз, мыкты ширетүүчүлөр Ширетмен тиркемесинен тапсаңыздар болот. Эмне, чоңойтуп атасыңарбы? Ооба, негизи бул биз күндө иштейбиз да. Күндө иштейбиз, анан алмаштырып ар бир ушул цехтерди ремонт кылып алыш керек болуп атат да, максат ошол. Болду, башка жокпу, э? Ушул эле кухня, э, тетияктан бери. Эми залдар бөлүндү. Бул жактан жакын эле 300 залды көргөн элек. Бул жериңер момундай экен да. Жакшы экен, негизичи аракет кылып турсаң, анан мисалы момундай немелер бар да, минустарычы. Ушундай нерселер бар. Албетте, баарын чечебиз. Ар жагында да тетиги эшиктин немелерин карасаңар, могу ортолорунчу бүт бар экен, ошондой экен да. Мына бул жерде. Тетияктагы байке. Немени? Тигил жактын да эшиги да. Ошол нерсе. Кашектеринби? Ошол жактарын айтсам, мисалы, ошондой. А телефондорду эмнеге киргиздирип атасыңар? Телефондор негизичи. Персонал да. Алып алабыз деген андай жок бизде. Эмнеге? Башынан жок андай. Негизи алыш керек да. Телефондорун алыш керек. Без формы, мисалы. Салам алейкум. Мынакей байкелер кирип чыгып жүрөт бияктанчы. Андай кылбаш керек да, кухняны красный зона болуш керек деп постоянно айтам го сизгечи. Негизи элечи ошол рестораторлорго сизге деп. Ар дайым эле айтам да. Жакшы, жакшы жазып атыпсыңар. Жакты мага. Бирок жанагындай нерселери бар да, маркировка деген нерселерин обязательно кылып коюшуңар керек. Баягы камыр жуурулгандан кийин камыр эс алыш керек да, ошого ушинтип салышат. Каякты көрсөтөм деп атасыз? Залдарды, отурган залдарды. Негизи эле лабиринт экен буягыңачы. Чоң кухня кичинекей окошко менен ушул могул эки залга байланган да. Бул жагынан айланып келип калат экенбиз. Жана тиги ошол жерди көрүп атышыбыз да биз, э? Тамактар ачык турат, э? Бул жакта да зал бар. Каягында? Хорошо. Дагы эмне керек, эмне? Мен айткан нерселерди кылып коюшуңуз керек ошол да, жанагы нерселерди. Хорошо, хорошо. Кайра келем мен, э? Достор, сиздерге жаңы эле Он Арча деген ашкананы көрсөтүп бердик. Бул жактан анан ошондон чыккандан кийин эле мындайынан бет маңдайында Супер Хашан деген бар экен. Кандайсың? Ден соолук. Исакы берүүчү Умар Даданов. Кирип көрүп койсок болобу? Иә. Ой, жеке. Иә. Өзү келсин. Жок, келе берет, биякта ачык коюңуз. Кандайсыңар? Кандай иштеп атасыңар? Жакшы. Ушундай эле кичинекей элеби, э, бул жер, э? Кассасы ушул эле жерде экен, э? Бул жакта. Ол газ баллонду тартып кой. Бери келсең. Эмне муз болду? Муну карачы, муну. Мунун ошонун ар жагын, туугандар. Ушундай жаап койгон да, жөндөчү. Көрүп кетпесин деп, карачы деп. Эжелер кетип калды. Келбейсиздерби? Эжеке. Иә. Бул газ баллонунан кантип коркпойсуз, эже? Газ баллондорду атат. Туугандар, бул газ баллон деген өзүңүздөр билгендей аябай кооптуу нерсе да. Бул жерде ушундай кичинекей эле помещениянын ичинде иштеп атышыптыр. Супер Хашан деп жазылып турат. Биякта Хашан жасашат экен. Анан азыр бунун ичи, чынын айтсам, кичине ысыгыраак экен да. Анан май менен иштешет деген экен. Тарт кой майды. Мынакей. Канчалык күйүп калганын мунун сыртын көрсөтүп койсоң. Сыртын. Ушуну карап коюңуздар, достор. Андан кийин ушул эле жерде ылдый жагында мынакей газ баллон турат. Газ баллондун жанында бул жагында жанагы чакалары турат, пол жууган. Бул жеринде кайра эле май турат. Бут кийим карасаңыздар, туалетный бумага, газ баллон. Эмне болуп кеткен мына? Иә, эже. Иә. Эмнеге сан норманы аткарбай атасыңар? Сан норманы эмнеге аткарбай атасыңар дейм? Негизи санэпидемстанция келди беле? Сиз биякта иштеп баштагандан бери. Мен иштегениме бир жума болду. Келе элек го. Бир эле жума болду. Сизгечи, эжеке? 2-3 күн болду. 2-3 күн? Ооба. Жаңы эле. Медицинский книжка сурачу эле? Ооба. Барбы? Эже, эмне жаап салдыңыз? Мен кирем азыр кайра. Ооба. Алда газ баллон жарылып кетсе, билесиңерби, эжеке? Эмне болот? Кантип коркпой иштеп атасыңар? Э. Бизде ушундай эме болуп атса. Айтсак деле болбойт да. Ачып койбойсузбу? Эмнеге айтсаңар болбойт? Бул газ баллондор жарылып кетсечи, эже? Сиздин, мисалы, өмүрүңүзгө ким жоопкерчилик алат бул жарылып кетсе? Хозяинге айткыла. Чакыргылачы же либо мен айтайын. Бул жерде туугандар, бул жерде ашкана кылган болбойт, анткени мына могу сыростьтин бүт баарын тең көрсөтүп кой жакшылап. Мен бияктан дагы газ баллон таап алдым, туугандар. Бияктан дагы бир газ баллон таап алдым. Биякта бар экен. Тартып койчу. Үч, төрт, беш, алты газ баллон экен. Биякта тартып кой мусорлар. Достор, анан бул жерден бир нерсени азыр эле байкадым: бул жердеги сумкалардын үстүлөрү да кир болуп калыптыр да. Карачы, сумканын үстүнө кир. Ушунчалык бул жерде тазалык жок да, ошону билдирет да. Медкнижкаларыңызды берсеңиз, мен сүйлөшөйүн да биякта хозяин. Умар сурап атат десеңиз, берсеңиз. Сира чыкпайбызбы? Алло, алло, кайра чалып атасыз. Басып салды. Азыр келем дейт. Чалып берсеңиз. Наргиза эжеңкиби э? Назира. Назира, сиздин медицинский книжкаңыз барбы? Эми убактында бүтүп калган болчу да. Бүтүп калган жок. Силер 3 күн эле болуп атпайсызбы келип? Азыр болсо, анан келгенибизде жаңы эле. Алло, саламатсызбы, эже, кандайсыз? Менин атым Умар Даданов болот, Не сахар берүүсүнөн чалып атам. Эй, мен баратам азыр, бир аз тура тургула. Эжеке. Алло. Алло, канчадан келесиз? Мына 5 мүнөт, 10 мүнөт. Мен бул жерде айтып атам да, эмнеге мынча газ баллондун баарын ушинтип коюп алгансыз ичине? Баратам, азыр мен баратам. Хорошо. Так, Назира эже, сиз мени көрүп атсаңыз керек. Бул жерди жаап туруп эле кайра ачыш керек. Анткени сиздер көрдүңүздөрбү, бул жердеги отурган отургучтарыңарды, буларын коюп турсуңар, бул кир экен, моуну жууп болгула. Анан коюп турсаңар, бул жериңерди мындай ачыгыраак, жаштакайраак кылып турсаңар да, анан кухняңардын кебетесин карап болгула. Нарын областынын санэпидемстанциясына дагы кайрылам. Ушул жерлерди карап, мондай нерселерди жок кылгыла. Элдин ден соолугуна кайдыгер карабагыла да. Достор, эгерде сиздер умрага барууну эңсеп жатсаңыз, Нур Travel компаниясын сунуштап кетмекчимин. Эмнеге дегенде, Стамбулга жана Дубайга дагы барууга мүмкүнчүлүк бар экен. Ушул жердеги турган номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Бизди күтүп атасызбы, эжеке? Эмне болду? Айта бериңиз. Эмнеге? Кесип коеюн дедим. Эмне боюнча? Азыр качанда тартып берип турсуңар, ошол боюнча сүйлөшөйүн деген, мен ээси болом. Жакшы. Мен сизге деген немени бияктан камерага кайрылуу жасап койгом да, Назира эже, көрүп атсаңыз депчи. Жок, эмеге чыгарбагыла, мен сүйлөшөйүн деп келдим, жүргүлө. Эмнеге чыгарбайсыз? Эмне боюнча, эмне жапкыла деп кетти дейби кыздар. Камераңды өчүргүлөчү. Эмнеге? Мен эме шартымды айтайын, өчүрүп десең. Жок, камера өчпөйт да. Биздин жумушубуз ушул да, эжеке, биздин жумушубуз ушул. О, тазалап атасызбы? Залда эле жыйнап жууп атам. Умар Даданов, мындай, биз бул жерди ачылганыбыз 8 жыл болду. Эң биринчи ушул жерге биз келип, Нарынга эмне деген кыйынчылык күндөрдү көрдүк. Ошентип ушул кашанды ачканбыз. Карызга малындык, эмне деген күндөрдү көрүп, анан эми киши топтоп, эми болуп баштаганыбыз. Арендага иштейбиз, бул жерде арендадабыз. Бул жерде суусу жок болчу, суу кирдик, слив чыгардык, эмеге коштук, иштеп атабыз. Жакшы, талапка жооп берет деп ойлойм мен. Ачсаңыз, мен көрсөтүп берейин. Ачам. Ошол талаптар. Салам алейкум, сиз келдиңиздерби? Жок, чакырып беришчү эле просто. Аябай давление түшүнүктүүчү. Келгиле, балдар, эми мындай. Мен бул жерлериңерди айтып атам менчи. Карасаңыздар, бул эжеке, бул кухнябы же эмне бул жер? Могу бир карап койсоңуз, бир карап койсоңуз, тетиги жерди караңызчы. Кухнябы же бул жер эмне, сарайбы? Мына бул ылдый жагын караңыздар, бул газ баллондорду карагыла. Мындан жаман болчу. Эми биз жазында, буюрса, могу эмеде, эмне, жазында, март айында, эмне, орозодо биз бияка кухня кошолу дедик. Биз да иштешибиз керек. Мен кыздарды иштетип атам, жумуш топтоп атам. Жазында, жайында төрт кыздан иштешет. Ар бир кызга мен акча төлөп берем. Булар да үй бүлөлөрүн багып атат. Жакшы эле деп ойлойм, жакшы эле. Мен газды, мен каяка алып барам буларды? Жок, мен айтып берип атпаймынбы сизге. Ошо жана айтышты да. Укпай Газдар атпайсыздар. турат депчи. Газ баллондорду сыртка чыгарышыңыз керек. Мында утеплять этип, бир ящик жасап, тешиктери менен атайын сыртта туруш керек газ баллончу. Ооба, эко Ол деген азыр инспекциядан деген келип силер айтып деген кетишкен. Силер деген мына качан жазып атасыңар? Санэпидстанциядан ошентип айтып кетишкен. Качан Бирок жазып биздин атасыңар? Бул жарылат, шартыбыз эжеке. ошондой боло албай Жарылат атат. болорчу. Жарылат. Жарылат. Түшүнөм. Бирок эми сактык дагы ордук жок, аябай акырын, аябай кылдаттык угуп атабыз. Эч жактан бери иштейбиз, биз да билебиз, көп Сактык жерде деп жарылуу коюп, болуп атат. билесиздерби, канча жолу жарылганын Ооба, шаарда? билип атам. Ошон үчүн биз Жап-жаш аябай кыздар акырын өлүп калган да, акырын. каза болуп калышкан да ошол Билем, жерденчи, билем. кухняда Билем, жүрчү. кинодо Мен ошон көрүп үчүн эле айтып атабыз. атам. Мен деген жаман нерсени айткан жокмун сиздергечи. Просто бул Нарын эли эле келип, могу жерден жейт деп атам. Мен эч кандай бизнесиңерге мен каршы чыккан жокмун, иштей бериңиздер, наоборот. Бирок Наоборот, жазында эме кылабыз, жазында бияка кухня кошобуз, наоборот, чоңойтобуз, өзүбүздүн бизнесмендер, эжеке, жакшынакай кылып алабыз. өнүгүп өссө, кайра бизге жакшы да, өзүбүзгөчү. Мен сиздерге бир гана тазалыкты эле сактап койгулачы деп атам. Тазалык сактап. Анан бул жердеги бул газ баллондоруңарды, мына бул жерде тетигини кырып мырып жууп койсоңор болот мону, как раз депчи. Буюрса. Менин оюмчачы. Буюрса. Мен көп нерсени сураган жокмун сизден, могуну жаап коюп турсуздар. Анан бул жерди, мисалы, утеплять этип, могу сырость кетирип, бир сыйра могуну түшүрүп туруп шыбап койсоңуз болот болуш керек. Болот, бирок Обогреватель коюп койсоңуз, шыбап туруп. Ушундай талап, ушундай эме, ушундай болуп атат да. Могу деген темир болгон үчүн могул жер эртең менен турганда музу эми момундай шумдук болот эмичи. Бияка канча Ушундай канча шартыбыз канча ушундай канча болуп атпайбы? кирпич кетет болот экен бул жергечи мен? Буюрса, эми буюрса, жасайбыз Жаап койсоңор деп болот муну. Сиздер мынакей, даже мына отургучуңар. Ал отургуч деген, ал эми Карасаңыз. ал кээде кыздар үстүнө чыга калып, бирдеме коет, алат. Элементарный нерсени суранып Мына атам. Жок. холодильниктерди көрбөйбү? Отурасыңарбы, отурбайсызбы эмес, эжеке, могуну карасаңыз. Мен могуну айтып атам, ушунун тазалыгын карап койбойсуздарбы? Бирдеме кылышат да. Мына таскандарыбыз таптаза, таптаза, мына бүт четинен. Жок, алгы ал мейли. Мына холодильникти карагыла, холодильникте бүт тоңдурулган май, мына тоңдурулган эт, монтип бүт тоңдуруп коебуз. Талапка жооп берет. Маркировкасы барбы? Маркировка жок. Маркировка эки коюшуңуздар килограммдан керек. 2 килограммдан деп эле эме кылабыз, ошо 2 килограммдан. Да, маркировка коюшуңар керек да. Ошондо 2 килограмм. Обязательно. Эми буюрса, ремонт кылабыз. Хорошо, качан келет? Качан келет? Качан келейт? Апрель айында кел. Канан март айында башталат э, биз ошол убакка деп атабыз. Ага чейин бизге да акча керек, кыздарга да акча керек, кредит төлөйм канча миң депчи. Бала бакканды багам, ушундай жашоо, ушундай таза эле иштейм деп ойлойм мен. Өзүңүз мындай четтен келген адам, со стороны виднее деп айтылат, туурабы? Мен силерге только сан нормаларды айтып берип атам азырчы. Мондай жерде болбойт, эжеке, сан норма боюнча Эми такыр муну болбойт. жасайбыз, муну жасайбыз. Жасап Азыр коюңуздар. кышкысын көрүп атасың э. Кыштында деле жасай Жайкысын бериңиз, ошону актайбыз, сурап атам. соп сонун иштейбиз, таза иштейбиз. Хорошо, мейлиз. Давай. Супер Хашан дегенди азыр сиздерге көрсөттүк. Жаңы эле, туугандар, тиги Назира эжеге кайрылуу жасап атканын билем. Анан өзү келип мынтип көрсөтүп берди. Анан менин көзүмчө, жаңы эле дары ичип атпайбы, давление болуп атам депчи. Ошондуктан бир сыйра түшүндүрүп бердим. Анан санэпидемстанцияга ишенебиз да. Жакшылап көрсөтүп койчу, кайсыл жак экенин.